45 гектарда жердейлеген Аккула ат майданынын аянты аукционго коюлат. Көз карандысыз эксперт жерди 8,7 миллиард сомго баалаган. Бул сумманы долларга айлатканда 97 миллион доллардан ашат. Бул аукциондогу баштапкы баа. Электрондук аукционго катыша турган адам жарыяланган сумманын баштапкы баасынын 10% кепилдик төлөмүн төлөш керек. 47-жылдары салынган Аккула ат майданы мындан 3 жыл мурун авариялык абалда деп табылган. Учурда Бишкектин четине жаңы ипподром салынууда.